Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам конок келип калганда айтат эле: ким алып кетет деп. Бияктан бирөө турат: буну мен алып кетем үйгө. Бол, сен алып кете. Да коноктор келет: буну ким алып кетет? Азыркында эмес да гостиницаларды издемей. Жок, мечитке келет эле, алып кетет эле. Себеби пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: коноктун акысы 3 күн деген. Конок келдиби? 3 күн караганга биз милдеттүү экенбиз. 3 күн деген эшикти ачып коюп, ана жолуң деп койгонго акыбыз бар. 3 күнгө чейин антип айта албайбыз. 3 күн мусулмандардын ыйманынын талабы, дин талабы, биздин маданият бул. Аны алып келип чөнтөгүн шыпырмай биздин маданият эмес. Учурда кыйналып келип калган болсо, так деп көрдү, нар жак бер жактан, конкретно шабашка түштү деп, канча өзү 1000 сомдон эле гостиница киргизип аткан. 2000 сом. Жок азыр каяктан. Сезон болуп атпайбы? Жок, бул ислам маданият эмес бул. Ислам маданиятын караңыз. Мына кафе, сафе, гостиница, пастиница мындай болгон эмес. Кандай болгон? Барды үйүнө алып кетип калат эле. Тияк алып кетип калат эле. Мейли, башка жакка өтпөйлү. 3 күн милдетпи? 3 күндөн кийин дагы кетпей туруп калса, андан кийин сиздин мойнуңузда милдет эмес да. Каласаңыз мейли, дагы эле тойгозуп, дагы эле карап койсоңуз боло берет. Бирок укугуңуз бар, эшикти ачып туруп, жолду көрсөтүп койгонго. Жол биякта депчи.